Жараткандын буйругу менен туз насип дагы буйруп деп коет элибизде. Ушундай бүгүнкү берүүбүздө өтө алыскы Борбор калаабыздан ушу Кочкор жергесине келдик. Кочкор жеринде Ормонхан деген айыл, Ормонхан айылында жашаган ушундай 70тен ашкан биздин атабыз менен апабыз бар. Атабыз менен апабыз менен кенен сүйлөшүп, кенен чайлашалы. Анан ушул жакта канча жылдан бери мал багып, ушул жайлоодо, ушул тоодо ушундай сонун таза абада жашап келишкен. Эми, урматтуу телекөрүүчүлөр, азыр биздин атабыз менен апабыз менен кенен тааныштырабыз дагы, дасторкондун үстүндө чайда жолугабыз. Бизден алыстабай туруңуздар. Бул, албетте, «Чай үстүндө сырдашуу» берүүсү башталды. Ассалому алейкум! Сузуки техникалык тейлөө станциясы автоунаалардын бардык түрүн оңдойт. Тейлөө борбору талапка жооп берген заманбап технологиялык шаймандар менен жабдылган. Унаанын коопсуздугу жана иштешине кепилдик берилет. Техникалык тейлөө станциясында тажрыйбалуу чеберлер кызмат көрсөтөт. Анда компьютердик диагностика, дөңгөлөк түздөү, унаанын кыймылдаткыч бөлүгүн оңдоо, малярдын жумуштары, унаа жуучу жай жана башкалар. Станциянын аймагында унаа тетиктерин саткан магазин да орун алган. Баалары базар баасынан жогору эмес. Дареги: Алма Ата көчөсү, 291. Байланыш телефондору: 0778 77 99 91, 0705 77 99 91. Бул эмне деген трактор, ата, ошондо? Бул Т-40. Муну канча жылдан бери айдап жүрөсүз ушуну? Муну балам 4 жыл болду. Анан 82 трактор бар. Ал айылда жумуш жасап атат. Аны 94-жылы алганбыз. Ошондон бери айдап келатабыз. А тиги турган эмне болгон трактор болуп калат? Могулекини 16 деп коет экен, Т-16 деп. А биз ДВШ деп коебуз. Аны. Жанакы чачып, дарыны чачкан ушул. Картошканы отоп, бутап, культивация кылат ошо тетиги. Ал ушундайга жараган эме. Бул чөп чабат, пресстейт, селка себет. Ал оор жумушту тиги 82 жасайт. Соку айдаганды, алыш тарткан, ушунун баарын ал жасайт. А бул сарайыңызга канча уюп атат? Канча мал батат? Сарайга эми койдон 1000 батат. А уюга бөлгөндө биз 600, 700, ушуга 650 койду туудуруп жүрдүк. Союздун учурунда. Анан ушул жерде бытылдаган сак мал болду. Сак малды кенен ошо 20 кишиге чейин алчубуз. Ошону багып сак малды. Козуну сак мал багат. Биз сак малды бактык. Ушул жерде дарылап, антип мынтип ушу могу жерде бытылдачубуз да. Жөн эле киши деген укмуш. Сак мал учурунда, э? Сак мал учурунда. Анан ушул маалда сак мал кеткен маал болуп калчу. Тиги апрелде келип, майдын аяктап кетчү да. Улам четинен кетип, козу чоңойгондо. Анан эми сак малдар кээ бирөө кыйын багат, кээ бирөө биринин козусун бири алып коюп, анан ушундай көп окуялар болду. Бозо бер деди бир жылдарда. Бозо? Ооба, козуга бозо берди. Анан бозо бере баштадык, ачытып эле кадимки бозону. Ал эмне кылат экен анан? Козуну өйдөлөтөт деп. Жардам берет беле? Жардам берет эми, анча эмес. Бир аз курсагын тойгузат да азыр. Анан аны кээ бир сакмал тияктан бөтөлкөгө куюп чыгып эле өзү ичип алат. Бозо деген кызык да. Бозо салып бердик. Ошентип анан койду туудурдук. Орто заар жакшы чабан болдум, жаман эмес. Ошол союз учурундачы малды атайын ушундай кралингге салып деп коет, күпкөгө салып деп го, ошентип дарылашкан да. Азыркы учурда кантип атасыздар? Эми азыркы учурда анда гралин деген, гралин жакшы экен деп ойлойм да. Анан ден соолук кандай экен, мындай экен деп эле гралин жоготуп койбоду. Гралинде курттатчу да эмес да. Чымын жолочу. Чымын жолочу эмес. Анан эле азыр неацидол деп салат, муздак деле салып атат. Жөнөкөй иш кылып, анча котур болуп кеткен жок. Өзүңүз деле дарылайсыз да? Эми айтпай, өзүбүз доктур эле болуп калдык мындай айтканда. Жана сакмал, 20 сакмалдан козу ооруйт. Ошонун баарын эле ийне сайып, өзүбүз эле дарылап, оозунан берип. Мисалы үчүн, киши ичкен эле дарыны мен аптекадан алып келчүмүн, адам эле ичкен дарыны. Ошону сайып, ошону берип эле, анан баягы козуну кичине аманыраак сактап. Анын баардыгын тең үйрөнүп турсуз да. Эми диагноз коюп калдык да биз доктурдай эле. Бул козу мындай болуп атат, ачка болуп, ток болуп, суук урунуп калган, өпкөсү кыркырап атат деп кадимкидей эле. Мунун ичи деле, сарайдын ичи деле кадимкидей жылуу да. Жылуу. Эми бул жылуудан ошо жасакмал учурунда сквозняк, анан жанакы ачуу эмне, аммиак, ушулар болуп, кичине козуга чычырып, ушинтип чычкак болуп, жалпы чычкак болуп кетет, баса албай каласың. Доктур ушул жерде ийне сайып, дары берип эле ушул жерде болуп калат, чычкак деп басалы деп. Баягы малдын деле көп эле азабы бар да. Ооба. Мына биз, мисалы үчүн, малчы күнү түнү иштейт да, тынымы жок, күнү түнү иштейт. Алып келип короого камап койсоң, карыш кылып түшөт, ууну келет, эки аякты карыш кылып, төрт аякты карыш кылып алып. Анан эле ит үрсө, саксалактап чыгасың. Мына ушундай. Бул малчы негизи круглый сутка иштейт да, күнү түнү иштешет. Эми аны деле билген бар, билбеген бар, ар кандай айта беришет. Малчынын кууралы көп, жаан, бир сааттык жаанга чыдай албайт. Биз турабыз, ошо кой токтобойт да, кетип калат, кой, эчки токтобойт айрыкча. Анда ата апамдын атайын тиги дасторконго отуруп алып, ачып даярдап койгон кымызы бар экен. Калганын ошол кымыз менен чай үстүндө кенен отуруп сырдашабыз. Макул, айнан, мейли, жакшы. Мына, урматтуу телекөрүүчүлөр, ушундай атам экөөбүз атайын жакшынакай эшиктен баарлашып келип, анан дасторконго келсек, Кенжебаева Айым Бүбү апабыз бизди дасторкондо ушундай сонун жаңы ачытылган кымыз менен тосуп алды. Эми, ата, жанакы боюнча эле кепти уланта берели. Силерде, биздин укканыбыз боюнча, 38 небере, эки чөбөрө бар. Эми өзүңүз тетиги союз убагынан бери ошол мал менен келатасыз да. Ал убакыт менен азыркы убакыттын айырмасы кандай? Айырмасы асман менен жердей болду. Биз ушул жерге 85-жылы ноябрда келдик эле. Тубар кой менен. Тубар койду эми өтө өйдөкү жогорку эмес, өтө ылдыйкы төмөнкү эмес, орто жоон чабан болдук. Орто жоон чабан болуп, жакшы турдук, жакшы иштедик. Төл алдык. Ушул жерде балдар, жанакы балдарым ушул жерден, 9 бала ушул жерден чоңойду. Барып келип, кичинекей араба жасап берип, ат араба. Ошону менен жарышып барып келип окушту 9 балам. Андан кийин эми союздун учурунда биз бир эле кой бакканды билчү элек да. Трактор, анан суга аны муну билбей эле койду жакшы багып эле. Ошону туудуруп, ошону менен жайлоого барып, анан кайра кышта ушинтип айланып тегеренип турар элек. Анан эми бул 92-жылы бобуреки эме демократия деп келбедиби? Келген жылдары, 95-жылдары эл кыйынчылыкка учурады. 92ден 95ке чейин жок болду, ун жок, баардыгы жок. Биз алган койлорубуз Таратты да койду, таратып берди. Алгандан кийин сатып ийдик, бай болдук да. Укмуштуу өзүбүзчө эле бай болуп калып эле, анан өңөдүп эле сата баштадык. Сатып, керектүүнү алып, бирок ал мал деле түгөнөт экен. Биз бекерге кичине союздун нанына көнүп калып, жер айдоо, аны муну турмуш дегендерди билбеппиз. Баягы айлык менен эле чоңое бергенбиз. Баардыгы жакшы болуп келгененен орто жерде кыйналыш болду. Кыйналышыбыз ушу жер айдаганды билбейт экенбиз, сепкенди билбейт экенбиз, трактор айдаганды билбейт экенбиз. Анан могу балдар тракторист болуп, 94-жылы бир МТЗ 82 деген трактор алдык. Биз буудайды жакшы айдап, жакшы алып, анан 18 тоннага тележкасы менен бир 82 трактор алдым. Анан ошол трактордон катуу пайдаландык, ушуга чейин багып атат ошол трактор. Апа, жана мен болсо сизди көрүп калдым эле, атайын ушул кымызды өзүңүз чалып, өзүңүз жасап атканыңыздычы. Анан бул кымызды, бээни өзүңүз саайсызбы? Неберем бар, балам бар, Алтын Анарбек деген, ошол жасап эметет. Азырынча мен шартыма байланыштуу сарайда болуп атам. Ошол уулум жасап берип турат. Азыр тоодо, жакында көчкөнбүз, бир айдай болуп калды. Жайлоого көчкөнбүз, Белтепси деген жайлоодобуз азыр. А бул кымыз азыр саамал экен. Бул канча убакытта ачып, канча убакытта өзүнө келип калат? Бир эле күндө мындай жакшы аракет кылса, бир эле күндө ачып калат. Бир эле күндө ачып калат. Ушул кымыздын дарылыгы боюнча кичине айтып бериңизчи. Дарылыгы эми бул кыргыз илгертеден эле дары катары ичип келген муну. Ошол дары, ошол эле боюнча дарылык катары биз эсептейбиз. Бала бакырам ошо бала бакыралар менен ошо олорго кичине ден соолугуна, азыркы шартка байланыштуу ден соолугуна карата деп эле жасап жатабыз. Өмүр бою эле кымыз менен келатабыз биз. А бул саамалдын пайдасы, анан зыяны жөнүндө билесизби? Баарынын эле пайдалуу, зыяны жок. Саамалдын дагы? Саамал азыркы көбү саамал менен ичип калышпадыбы, саамалдап калышты. Зыян, эч кандай зыяны жок кымыздын. Тоого жашап көнүп калдыңыздар да 85-жылдан бери. Айылга барып жашасаңыздар болобу же баргыңыздар келбейби? Эми мына маселе ушунда. Мисалы үчүн, мен атамдын таягын алып калдым да. Өмүр бою эле тоодо болдук атам, апамдар менен. Анан кыштакка барсаң деле токтоно албайсың, жата бере албайт экенсиң. Ат минип алып эле келем бияка, балдар турат бул жерде. Анан баягы антели, муну минтели, кайра кетем. Иши кылып, айыл бизге ыңгайсыз сыяктуу көрүнөт да. Барсаң, сүйлөшпөйсүң эч ким, ар кимдин дарбазасы илүүнү. А бул жерде эркин сарай, бирөөнүкүнө барсаң, түш жайыч, ал келсе түш, эрмек кыласың кетирбей: «Эй, айтчы, бирдеме айтып кетчи», — деп. Жаңылыктардан. Жаңы отургузуп, чай ичип, чай берип, анан эле жайлоого кетип араксыйбыз. Бир эки малды айдап багып, эрте чыгарып, кеч кийирип, жана бээ саамай, уй саамай. Анан ал булар тартып келет саагандайын, каймагы саймагы. Мына быйыл кичине кечирээк болуп атат да, жыл кеч болуп калды. Жаз кеч келди. Жаз кеч, эрте келип туруп, кайра кеч болуп калды да, кеч, бир айга жакын кеч болду. Мына эгин азыр суугат башталып туруш керек болчу да. Жер муздап, жааса шамал, кара шамал муздатып, эгин, чөп жакшы чыга албай атат быйыл. Жайлоодо деле чөп жакшы эмес. А бул жакта негизи Кочкордо өзү кар жаабайт деп коет го кадимкидей. Кар жааса эми бат эле кетип калат, жатпайт да. Кар кыштабайт деп коет да мындайынча айтканда. Кара кочкор болуп, кыйын болсо, 3 күн, 4 күндө эле кар кетип, тиги тоого түрүлүп кетет. Ал бул биздин жарыктык, касиеттүү жакшы жер да. Болбосо тоют издебейбиз оңой менен. Тоютубузду сатып, үй бүлө талаа менен чыгып көбүбүз. Кышында дагыбы? Кышында жайыт менен чыгабыз. Могу эки кара тоонун арасы жөн эле аябай сонун жылуу болот. Болдушуга жайып атып эле, буягыбыз деле жайыт менен чыгабыз жалаң эле. Анан баягы тууттун учурунда чөбүбүздү, жемибизди берип, аман эсен туудуруп калабыз да. Анан малыбыз ошо басып жүрүп эле чыгып кетет, жерди жыттап, бирдеме жалмалап жүрүп эле. Кечинде бир аз эми арык торугу болот, ага беребиз ушундай. А балким, апа, ушул айылдарга сиз баргыңыз келет. Тоодон болду, 85-жылы, 40 жылга жакын жашадык, эми мен айылга барып, айылга эле жашап алайын деп, андай кылгыңыз келген жок? Биздин болгон кыймылыбыз ушул жерибиз да, ушул жерде айдоо жерибиз дагы, кыймыл болгон кыймылыбыз ушул жерде. Айылга барсаң, абышкам айткандай, эшиктерин илип алат, ал жер көп кызыксыз да бизге. Анан бул жерде малыңды карайсың, жандыгыңды карайсың, бала бакырага деп жасаган немелерибиз бар, эмгектерибиз бар, аларга беребиз. Сүт, айран дегенди ушул жерден ташып беребиз. Аябай таза, тунук суу агат экен да, сонун экен. Анан мен ойлоп атпаймынбы, бир гана мал менен эмес, балким азыр кадимки бизнеске да айлантып алды го, балык багып атышат ушундай суулар. Эми ал ойдо бар, туура. Мунун могу жерде саз бар, сазды ойлоп атабыз. Эми саздан жанакы жер алып, туура, мунун эң туура да. Анан булак бар бул жерде, кышында булактан ичебиз. Анан ошо булактын суусу менен тигини камсыз кыла алат го дейм. Бир эки чуңкур казып жасап алсак. Илгери биз бала кезде ушул сууда балык көп болор эле. Бул маалда кирип кете албай укмуш болчу суу. Терең болгон. Терең, күрпүлдөчү жөн эле күкүктөп. Анан ошонун балыгын жыңалачы эле ушул жээкте тор алып алып чуркап жүрчүбүз. Кичине эле күн тийсе, балык кармап. Анан бир кайсы бир бала кезде ушул жерде чакырып калды жайдың ушул жерге. Атам анда жакада элек келип, анан могу ушул алышты мынтип ачып, балыкты көргөздү эле да. Ошо кичинекей кара суу менен келген балык ушу сазда жашап атканын. Карачы, могу балык деп атты тушаппы, бирдеме коюп атып, анан ачып, карачы могу балыкты деп. Эми ошонун баары мына суу жок, жоголду. Анан баягы жүргөнүчтөй болуп кирип, сайды талкалады. Бул сай укмуш болду, жаман болду талкаланып. Ошондо балык өлүп калдыбы, жоголду го, таш менен ушаланып калдыбы деп атам. Азыр балык жок. Анан суу да кичинекей эле мындай. Мындай айтканда, ашып кетсе, азыр бир 100 метрге жакын суу бар. Анан эле талаш болот. Азыр түлкү бар деп атасыздар, бул жакта түлкү көп деп. Кышында кадимки жанагы жырткыч карышкырлар келбейби малга? Карышкыр короого түшүп түшөт корообузга. Короого түшүп, эшектерибизди жеди короонун ичинен. Анан койду кийирип кетебиз ичке, сарайдын ичине кийиребиз. Ал тиги эшектер шагырап басып туруп эле, анан жеп койду, эки эшек, үч эшегибизди жеди. Карышкыр чөө кыйкырып, чөө келет бул жерде, ызылдашып келет. Түлкү жөн эле мындай эле жыргап эле, каалагандай кылат да. Илгерки заман жок, баягы мылтык менен тарсылдатып, ар бири чабанда болор эле мылтык. Анан алар аткылап, ооп, ушинтип турчу. Азыр эми чабанды жебесе да, жок мылтык. Мына бул өкмөт жок дегенде, ушул сарайдагы чабандарга бирден мылтык алгыла деп ыйгарып, эми башка атып, башканы атпа, ушундай строгий менен. Анан кээде мындай эле карышкырды көрөбүз, кой кайтарып жүрүп эле, коюңа келатканда эле, келатканында эле. Бир кой кайтарып жатсам, кичине будуң эле мындай. Анан ит мынтип эле шоңшоюп карап калды. Мен мындай карасам, ушу биздин этекте карышкыр койго келатыптыр. Анан эмне кыласың, өйдө туруп ташарып, ой, жүзү кара таңын оозу курайын десем, анан кайра кетти. Анан мылтык, жанакы чачма мылтыктардан 12, 16 болсо, атып эле коймок. Мына эми ошо көрүп эле берсе, мындай уруксаат берип, азыр адам адамды атып, илгери ар бирибизде экиден мылтык бар болчу, койчу болуп жүргөндө экиден берген, бирден берген, атышпай эле, эчтеке кылбай эле. Ой, ар кимге эле жан керек да, жөн эле эми ушинте берет, атып ийет, анан сатып ийет деп, жакшы бекитип, бирден берип малчыларга, малчылар артынан жүрсө, алдынан бастырып, алдынан жеп, ушинтип кууратат. Кулун тай дегенди койбойт деле, мылтыктын эле жогунан. Балким, ошол азыркы, мисалы үчүн, ошо атайын карышкырларга мындай тап бере турган жанагы алабай деп коет, иттер бар го, ошолордон багып алсаңыздарчы. Эми мунун түрү бар экен, мындай эметсе, бул тамакка тойбойт экен, тамакка тойбойт, гүл сүйүп, кокус кишини капса жарат экен. Аны байлап, анан эметип туруш керек экен да. Алар деле үч жерден көрө элекмин, баккандар бар, очойтуп деле, бирөө карышкырга жанына барды деп уга элекмин. Ал мындай айтса эле, алабай, анан тиги түркмөндүн укмушу дей берет, кулагын кесип, мултуйтуп, торпоктой кылып ээрчитип жүргөндөр бар. Ушул бир карышкырды көрүп, тап берип койду деп уга элекмин. А жана кыргыз тайганчы? Кыргыз тайгандын чандасы болот. Ал кубалап жок дегенде ушул жакындап, илгери менин бир тайганым кол салып жүрдү, анан ошондойун деле көргөн жокмун. Тиги атактуу мерген Көчөрбай деген чакырып келип, ушул жерде сайыр экөөбүз бир аяк оттодук, карышкыр карадык да. Анан ошол могу кара тоонун арасынан бир карышкырды жарадар кылып 3 күндө таптык. Анан ошону жетип тиштеди бир тайган, тиштеп, ошо Көчөрбай таң калды, мындай болбойт, карышкырдан өлөт го деп. Өзү маалына жеткен тайган болчу. Анан ошону бир кийик деп, анда кийик дей берчүбүз, кийик деп барып, тетиги Талды деген жерден жоготуп келдим. Адашып кетти. Адашып, иши кылып жаткан үйгө барган окшойт, ал тетиги күнгөйлүктөр салып ийиптир айдына. Уурдап кетишкен экен. Балким, азыр деле баксаңыз болот экен да кайра? Болот. Болгон менен эми карышкырдан башка эмне алдырабыз? Жоголду, жоголду. Я түлкү, түлкүнү эле бир кубалатпасак, жердин баары алты гана чий болду, жер бурулду, илгеркидей ачык эмес. Ол түлкү кубалатсаң, ошол эле бир алты гананын астына жатат, тайганың аңырып кетет, анан таптырбайт оңой менен илгеркидей. Ой, ошол ошончо мылтык менен ушинтип өсүп турган экен, элдин баарында мылтык бар, баары эле аткыч. Кийин жоголду. Ушу бул жаратылыш деле жакшы болбой атат го негизи, жоголуп. Өзгөрүү барбы мурдагы менен азыркы жаратылыштын? Чоң өзгөрүү бар да, абдан чоң. Бул адамга даана эле билинип калды. Суу азайыптыр биринчиден. Биринчиден, суу жок, кургакчылыкка айланды. Чөп аз, кичинекей болуп калды чөп. Жайдын күнү ушул маалда жер, күн ысыбайт, күн ысып, жер ысыгандан анан чыгат да чөп. Жана мен Белтеш деген жайлоодо отурам, түн үчүн ушундай шибер, укмуш, эртең менен шибер болуп калар эле. Жок, азыр жаман жагына баратат, жакшы эмес. А бул эмне себептен деп ойлойсуз? Менин оюм эле, бул мөңгү кеткени, бул бири бирин мындай мөңгү муздатып туруш керек да, өзү жак муздак болуп, сактап туруш керек да. Сиздерге ушундай чоң рахмат. Апамдын ушундай өз колу менен ачыткан, жасаган сонун кымызы. Эми сиздерге дагы жараткан күч кубат берсин. Ай, рахмат. Ушундай неберелерди көбөйө берсин, чөбөрөлөрү көбөйө берсин. Сиз айткан баягы мурдагы, азыркы аба ырайынын начар болуп калды деп атасыз, ошол дагы оң жагына түшсүн. Ай, кудай десең, ушул түшсө, анан биз жашайбыз айдан. Эң негизгиси, эми бул жакта баягы ушу айыл жергесинен алысыраак, тоодо, бийик жерде жашайсыздар. Сиздерге ден соолук. Рахмат, өзүңөр өмүрлүү болгула. Кыш келсе үшүбөңүздөр. Азыр сиздерди ушундай кызыгып көрүп отургандар чындыгында миллиондон ашык киши көрүп отурат бизди бир көргөндө. Анан сиздердин ушундай жакшы маек куруп бергениңиздердин дагы сиздерге дагы чоң рахматыбызды айтабыз. Оорубаңыздар, бар болуңуздар, неберелер көбөйө берсин. Өмүрлүү болгула, өмүрүңөр узун болсун. Ушинтип келип кеткениңерге убара тартып, чоң рахмат, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Аман болгула ар дайым. Силер да өмүрө чөбүрөлүү болгула, бала бакыралуу болгула, ушундай жакшылыкта жашагыла, айналайын. Тынччылык болсун эми, Кудай тынччылык берсе. Ден соолук берсин. Ден соолук берсин, айналайын. Аман болгула үй бүлөңөр менен. Чоң рахмат. Рахмат, өзүңөргө да рахмат. Ушинтип келип, бизден кыскача маек алгандыгыңыздарга, жердин алыстыгына карабай келгендериңиздерге чоң рахмат. Чоң рахмат сиздерге да. Урматтуу телекөрүүчүлөр, ушундай атабыз менен апабыздын өз колунан жасалган кымызын ичтик. Бул жакта сонун таза аба экен. Атабыз менен апабыздын жакшы ушундай маек куруп бергенине рахматыбызды айтабыз. Эгерде биз менен байланышабыз десеңиздер, экрандын астында телефон номерлерибиз жазылып турат. Дагы көрүшкөнгө чейин аман болуңуздар. Сузуки техникалык тейлөө станциясы автоунаалардын бардык түрүн оңдойт. Тейлөө борбору талапка жооп берген заманбап технологиялык шаймандар менен жабдылган. Унаанын коопсуздугу жана иштешине кепилдик берилет. Техникалык тейлөө станциясында тажрыйбалуу чеберлер кызмат көрсөтөт. Анда компьютердик диагностика, дөңгөлөк түздөү, унаанын кыймылдаткыч бөлүгүн оңдоо, малярдын жумуштары, унаа жуучу жай жана башкалар. Станциянын аймагында унаа тетиктерин саткан магазин да орун алган. Баалары базар баасынан жогору эмес. Дареги: Алма Ата көчөсү, 291. Байланыш телефондору: 0778 77 99 91, 0705 77 99 91.